ay sonra mı oldu? Ne, bir ile ayıp olmadı mı onda sana anlat? Kocam kuşam aldı, düşüp kaptır da. Ben bu işin casa kalsın bunu, cakçıyla casa paysan da bunlar. Tamçı, aeroport. Tamçı Eller Alk Aeroportu'nun jaңы курулуп жаткан Тосмо дубалынын бир бөлүгү 18 мартта урап түштү. Президенттик администрация муну катуу шамалга шылтады. А чындыгында эле ошондойбу? Сиз медиа хапты көрүп жатасыз. Аты жөнү Масель Шамилова. Саламатсызбы? Президенттик администрациянын басмасөз кызматынын башчысы Дайырбек Орунбеков дубал Тосмону Кыргызстрой сервис мамлекеттик ишканасы подрядчик компанияны жалдап куруп жатканын айткан. Ал эми анын чыгымын ошол эле компания көтөрөрүн белгилеген. Биз Орунбековго байланышып, урап калган дубалдын чыгымын жана подрядчик компаниянын атын сурадык. Ошол маалыматтарды Кыргызстрой сервиске чыксаңар, бүт айтып берет. Менде жок ошол кайсы компания экен. Биз азыр Кыргызстрой сервис мамлекеттик ишканасынын алдында турабыз. Бул жерге Тамчыдагы аэропорттун Тосмо дубалын кайсы компания куруп жатканын тактоо үчүн келгенбиз. Бирок бул жерде объекттин курулушуна жооптуу кишилер жок болуп чыкты. Жооптуу кишинин кеңешчисинин номерин беришти. Мен аты жөнүм Масель Шамилова, медиа хаптан чалып атам сизге. Тамчыдагы аэропорттун Тосмосу тууралуу маалымат алалы бир келек. Кайсы компания менен, же подрядчик компания менен келишим түзгөндү атпайбы? Компания ДСБ алдын айталган. Кулап калган боюнча ал жерде бетон иштери толугу менен бүтөлөт менен дарбазага кулап калды. Жанагы ошол субат подрядын организация кылып аткан компания. Жанагы бетон иштерин ар бир колоннага куюп кетиш керек да, строительный жагын айтканда. Ошол куюп элек болуп, биринчи кылып алам, аягында куюп кеттиңер. Ошол куйганга чейин шамал болуп калды, шамал аябай күчтүү болгондуктан ошол куюп элек бетондор кулап калды. Ал дубал кайра качан курулуп баштайын деп атат анан? Дубал курулуп баштайт кайра эле. Кайра эле азыр усиление болот да, шамалдын жанагы күчүн эметип анализдешип кайра усиление менен курушат. Кызматтык пайдалануу үчүн маалыматтарды камтыган документтер менен иштөө тартиби жөнүндө жоого таянып, Кыргызстрой сервистин өкүлү бизге подрядчик компания тууралуу маалыматты ачыктаган жок. Бирок дубалдын курулушу тууралуу маалыматтар эмнеге коомчулукка ачыкталбашы керектиги түшүнүксүз. Кыргызстрой сервис мамлекеттик ишканасы курулуштун жүрүшүн, долбоор боюнча иштин сапаты жана өз убагында аткарылышын, ошондой эле курулуштун сейсмологиялык шартка, тактап айтканда жер титирөө жана башка жаратылыш кырсыктарына туруктуулугун көзөмөлдөйт. Ишкана ишке ашырып жаткан курулуштун долбоорун алдын ала бекитет. Ошондуктан катуу шамалдын болуу ыктымалдуулугу алдын ала эске алынышы керек болчу. Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу гидрометеорология агенттиги дубал кулаган күнү Балыкчыдагы шамалдын ылдамдыгы 24 метр секунда болгонун билдирди. 18-инде бардык аймактарда эле шамал болгон, Балыкчы шаарында 24 метрге жеткен шамал. Балыкчы шаарында дайыма эле ушундай шамал болуп турат, көзүңүз билсеңиз. Биз эже Бишкекте жашайбыз да, ошон үчүн сурап атканым, бул дайыма эле ушундай 24-кө жетет да, же бул аябай максимальный болду? Осадки болордо, эми болордо всегда эле кирет, но 24 это опасное явление, кирбейт. Эми курулуп жаткан дубалдын сапаты тууралуу маалымат алуу үчүн ошол күнү тартылган видео сүрөттөрдү курулуш инженери Арстан Дүйшеевке жөнөттүк. Эксперт да бетон куюлбай калганын биринчи белгиледи. Забор пескоблоктон экен. Через каждый 8 пескоблоктан кийин тумбага коюлган экен да. Шагам 8 пескоблок. Тумбанын ичинде арматура бар экен, ошол арматура, ошол тумбанын ичи бетон менен коюлуш керек экен да. Ошол мен бул сүрөттөн көрүшүмчө ошол тумбанын ичиндеги бетондор коюлуп алган окшойт да. Ошондой эле ал Тосмо курулар алдында ошол аймактын сейсмологиялык шарттары дагы эске алынышы керектигин кошумчалады. Негизи нормада көрсөтүлгөн ошол шамеде Балыкчыда кандай максимальный возможный шамал болушу мүмкүн деген көрсөтүлгөн. Ошондой шамал негизи нормада бар. Ошол шамалга негизи ошол дубалды санап туруп эсептеп туруп анан ошого жараша куруш керек болчу. Мисалы үчүн ошол дубалды деген мындай түз эле куруп кетип баратпайбы? Эгерде расчет боюнча өтүп атса анда эме кылыш керек болчу? Жанагы аркасында мындай ребра жесткасы деп коет мындай поперек дагы мындай поперек стеналарды определенный шаг менен коюп кетишек болчу, чтобы шамалдын күчүн көтөрүш. Анын баары эме да жанагы бул негизи проектчилет да эмеге заборгочу. Проектчи дегенде ошо проекттин ичинде жана конструктор деген ошол технический решенияларды коюш керек болчу да. Баса инженер Дүйшеев аэропортко дубал эмес, сетка деле орнотсо оң болорун айтты. Жана пескоблок деген карабайсызбы, ал деген шамалды өткөрбөйт да, шамалантүртөт. А эгерде сетка болсо сетканын арасынан өтүп кетет шамал, көп деле эме албайт да, нагрузка болбойт эме стенага чы.
Жыйынтык Тамчы аэропортунун тосмо дубалынын урап калышына шамал эле эмес, курулуштун сапаты себеп болгон. Кыргызстрой сервис ишканасы дубалдын долбоорун бекитерде сейсмологиялык туруктуулугун көзөмөлгө алышы керек эле. Сиздер менен мен Асель Шамилова болдум. Көрүшкөнчө.